Так, ассалому алейкум, урматтуу Нуркейджи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутман күн баарыңыздарга! Саламатсыздарбы? Бүгүн 16сы 6-ай 2022-жыл, Москва убактысы боюнча түшкү 3 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Кезектеги Kia Rio сатыкка коюлуп атат. Жылы 2020, 1.6 автомат коробка. Таксиге бар жогу даяр. Бир жылдык страховкасы менен, бирок ограничения менен өзүңүздөрдү коштуруп алып, сразу ишке чыгып кете бересиздер. Күн ала булут, көрүп турасыздар. Так, эми машинеге көңүлүңүздөрдү бурабыз. Баасы боюнча мен сиздерге алгач тааныштырып коеюн. Анан круговой анча мынча нюанстары бар. Көңүлүңүздөргө туура келсе, аз маз торг болот. Келип по факту машинени көрөсүздөр. Дагы видеонун башы менен айтып өтөйүн. Вин-кодду сөзсүз текшериңиздер. Видеонун жүрүшүндө коюп берем. Так, кеттик ана. Бизге ийгилик каалап коесуздар. 2020, 1.6 автомат коробка, баасы 920 миң плюс торг болот. Кечеги чыгарган Солярисибиз дагы 830 коюп чыгарганбыз, 800, ровно 800гө сатылыптыр. Бул дагы буюрса бүгүн чыгарыш менен эле кетет деген ойдобуз. Мынакей. Сол жак жагы боюнча машина таза. Таза дегеним, алдыңкы эшикти көрүп турасыздарбы? Аз маз кирип калган жери бар экен. Ветровиге көрүп эмне болгон бул жерге азыр? Эмне болгон эле, тууган? А, двордо бирөө, мына могу жеринде аз маз эмеси бар. Эми бул эч нерсе эмес. Бул пластмассты алмаштырып койсоңуздар болот. Бирөө жөлөнө калганбы, бир нерсе болгон экен. Мынакей. Онда сонун көрүнөт экен, а? Так. Экинчиси, мына бамперинде. Эми ушуларына түшүп берет. Ушуларына түшүп берет. Машинени по факту көрүңүздөр. Жылы жаңы 20, өзүнүн цвети дагы бомба цвет. Мына. Кара деп ойлодуңуздарбы? Жок, вишня. Вообще сонун. Мынакей. Мунун наклейкасын алып таштап, сонун кылып айдай турган машина. Брендти дагы бир сыйра жаңылаңыздар. Көрүп турасыздарбы? Мындан дагы штраф алып калышыңыздар мүмкүн. Себеби МАДИ текшерсе, мага сөзсүз түрдө штраф жазат. Эгерде ким алып калган болсо, брендти биринчи очередь алмаштырыңыздар. Так, бренд дейм, госполоса. Анан алды жагынан историясында ДТП бар экен. Азыр сиздерге салон жагын көрсөтөйүн, анан капот жагын ачып көрсөтүп берейин. Так, капотту ачып коесуз, а, тууган? Мен салон жагын тарта берейин. Ох, атагам, тартууга. А, мен күчүм жетпеди. Бул жерде комплектация комфорт, көрүп турасыздар. Кондиционер бар. Зимний пакет бар бул жагында. Зимний пакет бар. Мафону штатный. Пробеги 171 769. Корректор фар бар. Датчик давления шин, антибукс, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический зеркаль. Тудум-судум бар жогу бар. Подлокотниги бар. Чехолдор боюнча чехолдор бар жогу ордунда. Арткы чехолдору дагы бар жогу ордунда, көрүп турасыздар. Ева коврик дагы бар. Мотор жагын бир сыйра от алдырып көрөйлү. Катализатор. Катализатор ордунда экен. Катализатор ордунда, мотор жака бир сыйра өтүп көрсөтүп коелу мотор жагындагы. Мынакей. Бир сыйра жууп тазалап алыңыздар. Көрүп турасыздар. Бир сыйра жууп тазалаңыздар. Так. Ушул жеринен капот, по-моему, капот бирок алмашпаптыр. Шпаклевка берген ба? Толщиномер иштеш керек, толщиномер. Капоттун крышкасы таза экен. Оң жак крыло дагы таза, чечилген эмес. Бампер алмашыптыр ошондо, фар алмашыптыр. Капот жагын жасаткан экен, значит. Капот жагын жасаткан экен. Так, сол жак крыло боюнча таза, мына. Байкап атасыздарбы? Ключ вообще тийген эмес. Капоттун крышкасы. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап алыңыздар, защиткасы жок. Мынакей мотордун Үнүн угуп турасыздар. Так, эми арткы багажник боюнча учурда летний баллондо, зимний баллон дагы бар экен, кошуп аласыздар, сөзсүз түрдө кошуп алыңыздар. Меткалары бар жогу ордунда, капоттун крышкасы таза. Оң жак боюнча дагы, оң жагында меткалары ордунда. Капоттун крышкасы вообще чечилген эмес. Болгону мына жеринде эки пластмасс түшүп калыптыр. Ал эми эч нерсе эмес, койдуруп аласыздар. Так, туугандар, эми дагы бир сыйра эсиңиздерге салып коеюн. 2021, 6 автомат коробка, таксиге бар жогу даяр, страховкага өзүңүздөр кошуласыздар. Бир жылдык страховканы жакында эле жасаттым дейт. Кааласаңыздар, оформить этип аласыздар. Вин кодду мен сиздерге көрсөтүп берейин. Сөзсүз түрдө текшериңиздер. Алды жагында историясында ДТП бар экен, ошол жагында карап көрүңүздөр. Баасы 920 000 плюс торг болот. Мына вин код. Ушул вин код менен текшерип көрүп аласыздар деген ойдобуз. Мына ушундай, туугандар. Биз сиздер менен коштошобуз анда. Кийинки видеого чейин саламатта болуңуздар. Погода вообще сонун.